Улан Сатыбалдиевтин Жеңиш Байетов каттамында эл ташып жан бакканына быйыл туура 12 жыл болду. Бул өткөн убакыт ичинде минтип ара жолдо бузулган унаасын оңдоого көнүп деле калгандай. Анткени тамтыгы чыккан бул таш жолдо унаалардын дөңгөлөгү жарылып, убарага учураткан жагдайлар көп. Куротаса мына могу өзүңөр чуңкурга түшүп азыр жаңы эле морковкам үзүлдү, опорный подушка жолунуп, запчасты кечеле салган могу дөңгөлөктөр 2,5 сомдук өзүчө жарабай калды дөңгөлөгүм. Күндө жумасына бир жолу опорный подушка которобуз, запчасткы болсо айына 10,000 сом кетет. Ошо эле майла жок, каттабай болсо элдер ушундай маселе коет эми. Жолду көрүп атасыңар, ушул акимибизби, губернаторбузу кылып ушуга видимайна кылып койсо болмок да. Мына биз деле ойногонубузда 5 бала болуп атат, мына жүк бул клиенттер болсо турат, мына шаштырып атат, эртерээк жетиш керек депчи. Акталар районунун борбору Байетовтон райондун эң акыркы айылы Коштөбө айылына чейинки жолдун узундугу 96 чакырымды түзөт. Учурда бул жолдун дээрлик баардыгы жыртылып, айласы кетип калган. Ал эми байланыш үчүн мындан башка айла жок. Мындан улам жол азабын жетишээрлик тартып бүткөн тургундар маселеге көңүл бурууну жогорку жактан жалынып суранышууда. Опорный жылынган турбайбы? 10 жылдан бери ушул жолдо жүрөбүз. Эми ушул жолубуз эми цифрдан айырмасы жок. Шифрдан айырмасы жок. Байетовтон чыкканда курсак тогуз алып чыксак, айылыбызга жеткиче титирип отуруп курсак ачып калат. Беттер болсо титиреген бойдо, үй барганда бир жарым саат титиреп турат. Жок, бул чындыгында эле ошондой болуп атат. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, машиналар мынакей эки күндүн биринде эле ушул жолдо эле жатабыз. Грейдер бар, бул жерге келген, мына азыр деле барып тартсаңар болот да. Грейдер жүрсө жүрөт, айнатчы, айна деп эле го, жылына иши ошондо. Жазында бир кар дээргенде бир жүрөт, көрүлөбүз грейдердичи. Баягында уюшуп алып, күрөк менен могу чуңкурлар толтурдук таксилерди, 20 киши келип болбойт экен баары, анан грейдер иштебейт. Жүргүзгөндө да калагын көтөрүп алып 80-деп 90-деп грейдер кетет. Скоросу эми мен жетпей алам грейдерге чындачы. Айдоочулардын мындай арыз даттанууларынын чындыгы бар. Актала райондук жол тейлөө ишканасынын башчысы билдиргендей, Байетов Макмал Уна жолу учурда орчундуу көйгөйлөрдүн бири. Анткени 1992 жылы жолдун айрым гана бөлүктөрүнө шагыл төгүлүп түзөлгөн. Ал эми бүгүнкү күнү мындай аракеттерден пайда жок. Анткени жолдун негизи жыртылып бүткөн. Айдоочулардын залыбы туура эмне дегенде, бул акыркы жолу бул 100 чакырым жолго 92 жыл болсо керек, по-моему, ошондо бир 3 километр, 5 километрге төгүлгөн. Азыр бул жолдун абалы баягы оптимальный эмес деп коет баягы биздин жолчулардын эмесине. Уже шагылынын баары, топурагынын баары учуп бүтүп, жалаң эле шагылы калган. Бул биз ай сайын бирден жолу толук ремонтный профилирование деп тегиздөө жумуштарын жүргүзөбүз. Бирок ошол бир ашып кетсе бир 10 күндөн 15 күнгө жетпей уже баягы баштапкы абалына келип калат. Эмне деген оптимальный эмес, баягы шагылдын топурагынын баары учуп кеткен, шагылы эле калган. Аталган райондо 490 чакырым мамлекеттик мааниде, 290 чакырым жергиликтүү маанидеги жолдор бар. Быйылкы жылдын эсебинен 987 метр квадрат жолдун жыртык тешиги жамалып чыкты. Мындан тышкары жайыттарга каттачуу жолдор дагы оңдолуп жаткандыгын билдиришти. Маалым болгондой, Сонкөл жайлоосуна каттачуу 150 чакырым жол жана Байетов Акпейит Тургарт жолдорундагы суу жеп кеткен жолдор калыбына келтирилген. Ал эми Байетов айылынын борбордук көчөсүн асфальттоо үчүн каражат бөлүнгөнү айтылууда. Кабыл вложениядан мамлекеттик эметен каржыдан ушу Байетовдун ичинде эки көчө кирип атат. Мындан Мурзалымбеков көчөсү 1 км 350, анан Манас көчөсү 1 км 300, жалпы 2 км 650 метр кирип атат. Ишканага караштуу эки айыл кирип атат. Мындан Үгүт айылынын ичинде 1 км 800 чакырым, 1 км 800 чакырым асфальтталат. Андан сырткары Куртка айылынын ичинде 2 км 700 чакырым жер асфальтталат. Аз болсо да айрым айылдардын бирден көчөсү асфальттанып жатат. Бирок жердин деңгээлинен ылдыйлап чыгып кеткен Байетов Макмал жолунун жасаларына үмүт артуу кыйын. Анткени буга чейинки кайрылууларга өлкө бюджетинен каражат жетишпей жатат деген жооптор келген.